Анан бештерден катар эки үчөө түшкөн болсо, негизи эмне чакырабыз? Саламатсыздарбы! Мен Чоң Алай районуна караштуу Жекенди айылынын бүтүрүүчүсүмүн. Мен бул жакка тандап, биринчи турунда эле тапшырып, бюджет боюнча өтүптүм. Адистигим англис тили. Бул жакты кантип тандап калдым? Мен бул жерде эми жакшы условиялары бар үчүн жана жакшы окутат деген угуп, жана ушул жерде мен өзүмдүн бир тууган эжем дагы окуйт, жана мен эжелерим мурун бүтүп кеткен үчүн алар мага сунуштады. Анан мен интернеттен бул университет жөнүндө маалыматтарды алып, мага мындай жаккан үчүн ушул жака тапшырдым. Ал эми конкурстан ошо өз күчүм менен эле өттүм. Биринчи турда абдан мындай башында таштаганыбызда көптөгөн менен өйдө да жогору балдар тапшырып атты. Башта абдан корктум, себеби өтпөй каламынбы же башкага тапшырамбы деп ойлонуп көрдүм. Бирок Кудайга шүгүр, өтүп, ушул жерде, ушул жердин абитуриенти болуп, студенти болуп калганыма сүйүнүп атам. Болду, азыр мындан кийин ваучер деген киргизебиз. Ассалому алейкум! Бул менин эки кызым. Мен Арзиева Мамурамын, ушул Ош шаарынын тургунумун, ушул жерде жашайм. Биз кыздарым тогузду бүтүрүштү экөөбүз тең. Ошондо бизге ушул университет жакты, себеби контракт дагы жакшынакай, бизге чөнтөк, бизге бап. Анан кийин окуу, англис тилин экөөбүз тең жакшы көрөт, английский окууга киргизем экөөсүн тең. Кудай кааласа, жакшы үмүттөр менен окутам, иншалла. Жакшы, мамилеси дагы жакшы, баары жок, бизге макул келди, макул түштү баары жогу. Биз документтарды тапшырдык уже. Тапшырганда мен дагы алып келдим документтарды. Бул университет кыргыз өзбек эл аралык неме болгон үчүн бизге жакшы, макул түштү. И плюс биз немеге тапшырганы келдик, на педагогический английского ушу. И кабыл алышы дагы жакты, все просто, понятно. Мен Насрымбекова Мыскал. Мындан көп жыл мурун Токтогул шаарындагы ИСТО колледжинде окугам, банковский делону тандагам. Азыр мага башка эмелер ыңгайлуу болгон үчүн башка кесип тандап атам учурда. Анан бул колледжди тандагандын себеби мага мугалимдердин мамилеси биринчиден, экинчиден, ушул колледждин баардык шарттары ыңгайлуу келди, контракт жактары да туура келгендиги үчүн ушул университетти тандап отурам.